Ноокен районунун Тунак айылында туулганмын. Кыргыз Республикасынын тыюу салынган Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмунун 2016-жылдан бери мүчөсү болгом. Азыркы күндө УККнын кызматкерлери менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин мен өз ыктыярым менен Хизбут Тахрир уюмунан баш тарттым. Ноокен району, Шамал айылында туулгам. Кыргыз Республикасында тыюу салынган Хизбут Тахрир диний экстремисттик уюмунун 11-жылдан бери мүчөсү болгом. Азыркы күндө УКМКнын кызматкерлери менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин мен өз ыктыярым менен Хизбут Тахрир уюмунан баш тарттым. Ноокен районунун Шамал Сай айылында турамын. Кыргыз Республикасында тыюу салынган Хизбут Тахрир дин экстремисттик уюмунун 2017-жылдан бери мүчөсү болгом. Азыркы күндө УКМКнын кызматкерлери менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин мен өз ыктыярым менен Хизбут Тахрир уюмунан баш тарттым. Базар Коргон району, Курба айылында туулганмын. Кыргыз Республикасында тыюу салынган Хизбут Тахрирдин экстремисттик уюмунун 2018-жылдан бери мүчөсү болгом. Азыркы күндө улуттук коопсуздук мамлекеттин кызматкерлери менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин мен өз ыктыярым менен Хизбут Тахрир уюмунан баш тарттым. Өзбекстан Республикасында, Кубай шаарында туулган. Кыргыз Республикасында тыюу салынган Хизбут Тахрирдин экстремисттик уюмуна 2022-жылдан бери мүчө болгон. Азыркы күндө УКМКнын кызматкерлери менен түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин мен өз ыктыярым менен Хизбут Тахрир уюмунан баш тарттым.